Ассалому алейкум, ардактуу көрүүчүлөр, Арашан сүйүүчүлөр! Бүгүн мына Баткен жамаатында чоң бир соода болду. Түздөн түз Френкелдин баласы Бактажынын короосунан Бактажынын короосуна кетип атат. Мына бүгүн биз совхоз Фрунзеде, конезаводдобуз. Ушул Френкелдин баласы бүгүнкү күндө сатылып атат. Бактажынын короосунан, бул жактын короосунан бул жака кетти. Комментарий берип коюңуздар. Ассалому алейкум, Арашан сүйүүчү, Арашан кой багуучулар! Мына бүгүн дагы Аллах Тааланын буйругу менен ушул жакшы бир соода болду. Бакыт досубуз шедевр Баткен жамаатынан. Бул Бакыт досубуз эксклюзив. Ошо селекцияга дагы бир убакытта бир кочкор алып атат, кудай кааласа, короону өнүктүрүүгө. Кудайым буюрса, ошол экөө ортодо сүйлөшүлдү. Баасы эми сыр боюнча эле калат. Бакыт досум дагы өзүгө иштетем деген кочкор экен. Эми анан Бакыт аба сурангандан ортого түшүп, баардыгы ушуну соода кылып алдык. Бакыт абага кетип атат. Кудай буюрса, соодалашып, баракасын берип коюңуздар эми, бири бириңизге ыраазычылык берип. Ыраазы болуңуз. Кочкордон баракат алыңыз. Эки жакка тең береке болсун. Селекция кылайык. Жакшы козуларды алың, жакшы төлдөрдү алың. Сен атыңда мына эксклюзив башка деп келатасың, ушуну мага насип болуп. Кудай берсин кочкор. Сага дагы насип. Жакшы берсин. Ыраазы болуңуз. Эки жака тең береке. Мына Френкелдин баласы, билгендер болсо, мына. Энеси да 80, атасы да 80. Трамптын энеси менен ушул кочкордун энеси бир. Френкелдин бул былтыркы туулган баласы, эки тиш. 1 жаш канча болду? 1 жаш 6 ай. 1 жаш 6 айлык экен. Эме, энесинин баягы эң красавица матка ушул короодо, билесиздер э. Трамптын энеси, эгиздин пайы.